Ош шаарындагы балдар эс алуу жаштык лагеринин чыры дагы деле бүт элек. Буга чейин шаардык мэрия коомчулуктун нааразычылыгынан улам лагерди сынактан токтотконун билдирген. Бирок бүгүн шаардын вице мэри конкурс расмий токтотулбаганын айтты. Жок, биз официально интернетте көрүп атасыңар, изүү чыгып кетти. Элдерде туура эмес чүнчө болуп калды. Ошого биз ошону жеткирип коёлу, биз сата турган оюбуз жок. Бирок 3-чи числого чейин биз күтүп атабыз. Келбесе жок дейм. Биз временно токтоттук, ооба. Бирок официально биз снять эткенибиз жок, потому что уже процесс кетти. Биз кантип алабыз? Уже газетеге объявление кетти уже. Мириянын билгилешинче, эгер жаштык лагери ижарага берилсе, ал муниципалдык баланста калат. Жеке ишкер аны ижарага алып, оңдоп түзөө иштерин жүргүзгөндөн кийин иштетет. Лагердин ижарасынын жылдык баасы болжолдуу 2 миллион сомго бааланууда. Канча жылга ижарага берилери азырынча белгисиз. Туткан адам, то есть курулуш иштерин баштап ишке киргизбесе деле, быйыл утарып берели эле, быйылкы жылдан, быйылкы сезондон баштап туруп 50-60 биздин социальный блок берсе, жакыр балдардын тизмесин берсе ошону бекер эс алдыруу менен деп. А бул жер курулуп, бул жер ишке киргенден кийин ал сөзсүз түрдө анын саны көбөйөт, бекер эс алдыруу деп туруп. Ошо азырынча эч кандай андан сырткары дагы бир талабыбыз бар. Ошо курулуш иштерин кургандан кийин куруп бүтүрүп эксплуатацияга киргизери менен анын бардыгы ошо мэриянын балансында. Демек муниципалдык менчикке өткөрүп берүү бардык курулган курулмаларды. Билим берүү кызматкерлеринин профсоюзунун Ош шаардык комитетинин төрагасы Абдыкалык Балтабаевдин айтымында. Шаардык мэрия билим берүү башкармалыгына тиешелүү лагерди ижарага берем деген кадамы туура эмес. Анткени мэриянын лагерди кайрадан курууга толук мүмкүнчүлүгү бар. Баасы көтөрүлөт, аны эл көтөрө албайт. Канчалаган частный садиктер, канчалаган частный мектептер курулуп атат, бир жөнөкөй калк бар балдарын киргизе албайт ал жагачы. Мына азыр өз жетекчилиги эле айтып атат го. Инвесторлор кирген учурда дагы 10 жыл, 15 жылда да бул жерде актай албайт деп өздөрү айтышып атат азыр. Куруш керек. Мүмкүнчүлүк зор. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн шаардык мэриясынын потенциалы өтө мүмкүнчүлүк зор кургангачы. Балдарга камкордук көргөнгө инвестор тартпаста мүмкүнчүлүк бар да. Канчалаган мектептер курулуп атат, канчалаган садиктер, бул баардыгы шаардык мэриянын эсебинен. Туура. Шаардык мэрия эмнени кылам десе, потенциалы өтө жогорку деңгээлде да азыр. Балдарга куруп берем десе, бул эми 2 айлык иш. Ош шаарынын балансында жалгыз гана жаштык лагери бар. Ал 1968-жылы курулуп, 2010-жылдан кийин июнь окуясынан жабыркагандар жашап келишкен. 2017-жылы лагердин имараты оңдолуп, балдардын кабыл алууну уланткан. Эс алуу жайы 300 балага ылайыкташып салынган. Андан аянты 54290 чарчы метрди түзөт. Ажыбай Пайзден уулу, Кудайберди Дыйканов, ТМЖ жаңылыктары.